Кылмыш кырсык окуялары, жол кыймылдарындагы кырдаал, мыйзамсыз фактылар жана паракорчулук менен криминал. Мунун баардыгы протокол программасында. Я профессионал. Да, вы профессионал адвокат, я знаю вас. Протоколдун бул жолку чыгарылышында Чүй облусунун Москва районундагы рейд, жактоочунун жоосунсуз жоруктары, катар катары менен жол эрежесин бузган айдоочулар. Мынча кыйналдың анан балдары. Келдиңизби? 80 кадаган киши. Ким болосуз, байкеси? Берсеңиз. Колума кармасаңызчы. Давай. Бул автоунааны инспекторлор рейд учурунда жүргөн шек жараткандыктан токтотушту. Бирок аны токтоткон менен ал кызматтык күбөлүгүн көрсөтүп, ал тургай айдан ачык эле пара сунуштады. Ал эми пара сунуштоо үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылып калаарын мыйзамды баарынан жакшы билген жактоочу билбейт окшойт. Салып койсоңуз. Мен ашуну айтып атпайбы, ар жака отурбайсызбы? Сиз ар жака отурбайм, аяка отурбайм. Эмнеге отурбайсыз, байке? Эмне себеп? Же эмне себептен отурбайсыз, байке, айтсаңыз? Кечирип туруп атам. Түшүнүп атабыз, байке, жок. Кичинекей бала болуп кетесиз. Бияктын баарын кузуп, бияктын баарын кузуп салып турсуз, байке, караңыз. Я профессионал. Да, вы профессионал адвокат, я знаю вас. Очень хорошо знаю. Ошол үчүн өзүңүздү уят кылдырбайыңыз. Как вы были известным человеком, так и останетесь. Сен мени уже азыр уят кылдырдың. Конечно, мына карабайсызбы, уят, мына кусканын бүт баарын тартып атат. Эртең телевидениеден чыгасыздар, байке, балаңыз бар, сиздин известный человек, балаңыз. Эртең уят боласыздар балаңыздын көзүнчө. Сиз так уважать кылып атам. Сураныч, байке, тияка алдыма отуруп. Я после того, что вы мени уят кылдырдыңыз. Конечно, не дай бог бирөө сүзсө же бирөө эмне кылса, наезд берсе, чыр. Чыксаңызбы? Чыр. Байке, чыксаңыз. Карап отура бермек эле. Чыр. Тырышасызбы? Айдоочу инспекторлордун мыйзамдуу талаптарына баш ийбей койгондо ага күч колдонуп, рулдан ажыратылды. Эмне анча, байке? Я. Кошо отуруп алыңызчы. Кел отур. Кирсиз. Кошо кирип отуруңуз. Отуруңуз, кошо кирип. Рома, сен да отур, чтоб машинаны ачып секирбесин, отургула. Бүт толкайды ишин бар. Талкалабайт азыр, Нексия менен алып кетесиз. Папай. О. Может, он прямо вот так лежит, на свидетельство так. На свидетельство алып баргыла, анан шашпай эле машинаны киргизесиңер, папай. Потом уже сюда. Потому видишь, пока он спит. Жөн эле наркология алып барып Байке, турбайсызбы? Жашынака туруңуз, байке. Жакпай. Отам беле. Байке. Так, кеттик, Рома. Идичи. Ай, байке, өзү эле турат, байке. Өзү эле турат. Кичине мен билем да, байке, мондай жок. Кел, байке, турбайсызбы, кел. Кел, үйгө келдик, байке, кел, үйгө аял чакырып атат. Курдан карма, курдан. Курдан кеттик. Байке, да отур. Отур, байке. Отур. Давай, короче, вот так же. Скорую вызовем. Ылдый жерге атайын эметип. Айдадачы, Рома, алдан, эй. Тырышып жерге басып атат башын. Ака, носилканы алып чыкчы, эсем, салайын. Эмне болду? Мас, короче, давлениеси көтөрүлүп, эмне да, стоянкага келгенде давлениеси көтөрүлүп кетти. Кантип эле масты? Эме, носилканы салып келсеңиз. Атайын жерге башын уруп кой. Мынча кыйналдың анан балдары. Келдиңизби? 80 кадаган киши мени кыйнадың. Эми жөн эле туруп койбойсузбу, аксакал, аксакал киши экенсиң. Кой, болду. Болдубу? Болдуңузбу? Көтөрүшкү келип атам. Мына турбайбы сотрудниктер? Билем байке. Ким болосуз, байке? Берсеңиз? Кичине кирип тартып калсын. Тигини бурадан алып койсоң. Алабыз, мен протокол. Жанында ким болот? Протокол. Жана ким отуруп калды бирөө? Мен отурам, давайте. Айдоочу эс үчүн билбей жатып калгандыгына байланыштуу аны тез жардам чакырып, жакынкы бейтапканага кызматкерлер жеткирди да, унаасын айып короосуна койду. Ал эми өзүнө мас абалда унаа башкарып жүргөндүгү үчүн айып кагазын жазышты. Помоги, Юля. Сейчас позову тебя. Москва районундагы рейдтик иш чарада ар кандай жол мыйзамын бузган айдоочулар кармалып жатты. Рейдтин максаты жол кырсыктарын азайтуу жана түшүндүрүү иштери болуп саналат. Бүгүн Чүй областы боюнча Москва районунун аймагында рейдтик иш чаралар өткөрүлдү. Рейдтин иш чаранын негизинде айып короого 8 автоунаа киргизилди. Анын ичинен бирөө мас абалында, алтоосу болсо айдоочулук күбөлүгү жоктугунан киргизилди, бирөөсү болсо алдыңкы терезелери караңгылатылып жүргөн үчүн айып пул короосуна киргизилип, иш чаралар.